Четинен бирден санадың, мен айтар эч ким калган жок. Жок, мен калган жок деп айтпайын. Жалаң асылдар келди биерге, агайын тууган элиме жакындар келди биерге. Өкмөт бербесе койсун намын, эл берип койгон, а бирок баатырлар келди биерге. Жалаң талант, өнөрдө кармангандар биерде, агайын тууган өнөрүнө таң калгандар биерде, барган жерден кайгырбай шаңдангандар биерде, өлкөбүздүн бүт жүгүн көтөргөндөр биерде, кыйналып, кээден өсөрүп жөтөлгөндөр биерде. Антсе дагы, албетте, эмгек кылып келдиңер, ыраазыбыз силерге. Сыймыктай болгон байкебиз мындан 40 жыл илгери аалынын ушул билгени 74-жылында Токтогулда, чынында ойлоп карап олтурсаң, сентябрдын айында Токтогулдун шаарында, анын берки жагында, бала чычкан айылда төрөлгөн экен. Тетиги Панаш апамдын жанында, анда дагы үйдө эмес, роддомдун залында. Ошондон бери карата 20 жыл санаса, агайын тууган элине куруп келди тамаша. Азыр болсо мына бул элге кызмат кылам деп, эл үчүн тике турам деп, эл менен бирге дайыма алдыны көздөй жылам деп, аксакалдардын батасын токтолбоймун угам деп, ыр үчүн буйруса элимде толсоң экен план деп. Байке, келгенине рахмат, ушундай уулдун өстүрүп апамдын бергенине рахмат. Кошоюн десем жамакка көрүнбөй жатат көзүмө, менин Панаш апам каякта? Антсе да карабырдайын айтор ушул тарапка, кайсы жерде болбосун эртең камерадан көрүп алат да. Акын ырдап атканда апабыз кулак салат да. Алтыным десем, жаңыным алтын бир буюм зат экен, алтындан артык негизиң айдай болгон апа экен. Күмүшүм десем, жаңылам күмүш бул буюм зат экен, күмүштөн артык негизи күндөй болгон апа экен. Апалардын жүрөгү балдар үчүн таза экен, апалардын ар сөзү балдар үчүн бата экен. Дүйнөдө бир да баланын энеси оорубаса экен. Эми Сыймык байкең, айтарым, 30дан орок орбогон 40ында кылыч чаба албайт. Кытайдан келген товардай кыздарга жөндөп жага албайт. А сиз 30 жашка чыкканда обондун түрүн чыгардың, аныңызды эч ким таба албайт. Эл журтуңа ырдаштың, бир кездең эстекен менен бир бастың, чыгармасынан ырдаштың, чыкем менен сырдаштың. Обон чыгаруу жагынан мына бул ополтоң элди жыргаттың. Көпүрө салып берген жок, жалаң обон чыгарып, ыр жазып, ырыстуу элди жыргаттың даң, ырыстуу элге ырдаттың. Эми, байкең, айтарым, элдин жүгүн бүтүндөй моюнуңузга жүктөңүз. Сизди күткөн көп эл бар, чалыкпастан иштеңиз. Кыргыздын маданиятын мына бул аталар сымал түптөңүз. Сабыр Жумабековдой врач агам олтурат ушул байкемдин колуна, ылайым, байке, түшпөңүз. Анан да сизге ийгилик, узак өмүр сүрүңүз, эл журттун баарын сүйдүрүп, көрө албаган душмандын ичин дайым күйдүрүп. Жамандык деген болбосун, Жараткан өзү колдосун. Мына эми турдуң, кичинең окшошуп калды биягы. Баятан бери отуруп алып, Сыймык байкемдин ой тоого кеткен кыялы. Болбосо акындарды тургузуп, өзү жайбаракат отурган кишиге эми не деймин ишине? Антсе да болгон нерсени, байке, катмак белем ичиме. Карап туруп бир нерсең айтайын деймин жүзүңө. Байке, сизди каратып акын алы ыр айтат. Менин чекем бырыш тырыш, сиздикинде тырыш жок. Сизди 40ка чыкты деп ким айтат? Албетте, ачык ырдайын, жашыра турган жагы жок. Чачыңызды карасам, кымындай дагы агы жок. Значит, чачыңызда карталбаган Нурзада жеңем табы жок. Ой, жеңе Нурзада, жакшы аялдар эринин жакасын дайым тазартат, өтө жакшы аялдар эринин чачын кошоң агартат. Жеңе, сизге айтарым, башыңарга бак консун, ден соолугуңар сак болсун, 50 жашка чыкканча байкемдин чачың ак болсун. Анткени чач агарган себебиң ак эмгектин белгиси. Чач аппак болгон кишинин ар кимдин келет көргүсү. Анткени агайын тууган элине чач агарып кеткенче кызматты кылат эр киши. Сыймык байке, билесиз, бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат, элди аралап ырдаган сиздей болгон эр калат. Осмо кетет, каш калат, оомат кетет, баш калат. Чоңдор өлсөң унутулат, бирок ырчылар өлсөң ат калат. Муну айтып жаткан себебим, ачыгын айтып беремин. Сыймык саясатка барат го деп кээлерден угуп келемин. Жок, саясат деген эмне, байке? Кыргызга тоодой керегиң өнөр менен буйрусаң, элиңе болсун белегиң. Саясатка баратсаң, байке, сиздин адашты деп көрөмүн. Илгери бир акылман кеп айткан, билесизби эмнени айткан? Саясат менен колбасанын эмнеден жасалганын билгенден эч ким жолобойт эле деп айткан. Ардактуу байкең, айтарым, узун жолдо жүрүңүз, узак өмүр сүрүңүз. Базар болуп турса экен балдар менен үйүңүз, жайдыргычтыр эч качан солубасын гүлүңүз. Ала Тоонун элинен артылып турсун сүйүүңүз, биздин дагы сиз үчүн артылып турсун сүйүүбүз. Эми бакылдай берип нетели, айланайын азамат, ыр түбүнө жетели. Ырдай берсең акындын баягысы баягы, кечегиси кечеги. Баятан бери ырдадык, байкең, ушуну менен жетеби? Жетеби десем, мындай дейт, билинип калды Сыймык байкемдин бүтчү деп аткан экени. Ан демесең, алайык, кечке чейин убакытты биз ала берип нетели. Болкулдап согуп жүрөктөр, кабыл болсун тилектер. Уруксатты берсеңер, ушул сахнадан кетели. Дүркүрөгөн кол чабуулар, дүркүрөгөн кол чабуулар, айгылуу кыргыздын ак таңдай төкмөлөрү, азамат болгондой жана аалы тоткучу, дүркүрөгөн кол чабуулар. Дагы бир жакшынакай кол чаап коелу, дагы бир жакшынакай дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Мына ушул аалы менен азаматты көргөндөй, Эстебез атабызды көргөндөй, Ашыралы атабызды көргөндөй, Тууганбай атабызды көргөндөй болсун. Анткени төрүбүздө ошол кишилер менен чай ичкен улуу кичүү меймандар отурат. Бар болуңуздар.